105 жашқа шығып чуркайт дегенде көрдіңіз беле? Ушундай куракка келген индиялык апа өткөн жылы кыска аралыкка чуркай баштаган. Ал эптеп эле кыбырабастан байге жеңип келатат. Эл тамашалап аны атактуу күлүк Хусейн Болтко салыштырып, Болт дене деп коюшкан. Индиянын түндүгүндөгү Харьяна штатында жашаган Рамбай апа өзүнүн жаш курагы боюнча категорияда жергиликтүү мелдештерде бир нече медаль жеңип алган. Жакындары абайлаңыз дегенине карабай, Болт дене болбой эле чуркагысы келет. Индиянын Харьяна штатынын 105 жаштагы бул тургунун кыска аралыкка чуркоо боюнча чемпион. Рамбай чуркоону 2021 жылы баштап, буга чейин ал өлкөдө рекорд орноткон. 105 years old me. Чоң энем 105 жашында 100 метр аралыкты 45,5 секундта басып өткөн. Ал 200 метрди 74 секундта чуркап, биринчи алтын медалын уткан. Ал таңкы саат 4-төрдө турат. Ар дайым кыймыл аракет кылып тынбайт. Жөө басат, чуркайт, көнүгүүлөрдү жасайт. Эртең менен 1,5 литр, кечинде 1,5 литр жылуу сүт ичет. Ал ар дайым дени сак жүрөт, бирок мурда чуркачу эмес. Ал небереси жарышка катышам деп анкеталарды толтургандан кийин чуркай баштады. और मुझे जैसे ही पता चला नवंबर 2021 में Ошондон тартып ал көптөгөн мелдештерди утуп келет. Эл көбүнчө спортчуларды тез чуркоого өндөсө, бизде тескерисинче. Биз аны акырын чуркаңыз дегенибизге карабай, ал жөн эле учат. स्पोर्ट्स पर्सन रन करता है तो धीरे सब के सब मतलब उनको धीरे करने के लिए कोशिश कर रहे हैं और ये है कि मतलब जैसे उड़ रही है मतलब दौड़ नहीं रही है पूरी तरह से उड़ रही है Чоң эне, бул медальды уткандан кийин сизде кандай сезим болуп жатат? नानी किस तरह दौड़ी थी Жакшы. थर्ड बता दी किस तरह दौड़ी थी Кантип чуркаганыңыз тууралуу айтып бере аласызбы? Кыргызстанда дагы чоң апалар мелдешин уюштуруш керек экен. Кана эмесе алга чоң энелер.